بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун. Бүгүнкү баяныбыз ошо өткөнкү баяндай эле тилдин пайда зыяны жөнүндө сөз кылабыз, иншалла. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه فهو منافق. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде үч касиет болсо, кыслат болсо, ал мунафык дейт. Орозо кармап, намаз окуп, мен чыныгы мусулманмын деп өзүгө толук ишенсе деле, ушу үч нерсени жасап жүрө турган болсо, ал чыныгы мунафык болуп эсептелинет. Мисалы, биринчиси, сүйлөсө жалган сүйлөйт. Бул мунафыктык белгиси. Экинчиси, бирөөгө бир ваада берсе, ошол ваадасын бузат. Ваада берген ишини аткарбайт. Же бирөө менен бир урушуп кала турган болсо, жаман-жаман уят сөздөр менен сөгөт. Бул да мунафык белгиси. Ошол себептен ушул үч нерседен өтө сак болуш керек. Жалган сүйлөбөш керек, вааданы бузбаш керек, жаман сөгөнөк болбош керек. Ушул үчөөнү кылган адам, ал мусулман болсо деле, намаз окуса деле, орозо тутса деле, ал мунафык деп эсептелинет дейт. فقد روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وعد أبا هيثم السبات خادما. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Хайсам деген бир кишиге ваада кылган эле. Ушул туткунга кулдар келе турган болсо, мен сага бир кул берейин кызматкер кылып деп ваада кылып койгон эле. Анан пайгамбарыбызга ушундай бир үчтө кызматкер кул келип калды. Шунун экөөнү муктаж жерлерге берди. Анан Фатима энебиз да атасына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ыйлап келип калды. Мага бир кызматкер керек. Мен өтө кыйналып атам. Ал кезде мисалы буудайды кол тегирмен менен айлантырып ун кылат эле. Ана ошо ун кыламын деп тегирменди бурай берип, колдон таза кабарып кетип жарабай калды. Бир кызматкер бербесеңиз болбой калды деп Фатима энебиз ыйлап келди. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кызынын колун көрүп, аябай ичи ачып, боору ачып, бирок баягы кишиге берем деп ваада кылып койгон эле, ошону ваадасын бузбайын деп кызыга бербей, ошол баягы ваада берген кишиге берди дейт да. Мына бул ваада деген ушунчалык кыйын нерсе экен. Ваада бергенден кийин, сөз кылгандан кийин сөз, ошол сөздү аткарыш керек экен. Ал кызы болобу, баласы болобу, атасы болобу, энеси болобу, ал жакка оодарып жиберүүчүлүккө акысы жок экен да. قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقام هذا عام أول ثم بكى. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, Абу Бакр Сиддик разияллаху анху риваят кылып айтат. Пайгамбар дүйнөдөн кайтыш болуп кеткенден кийин Хазрат Абу Бакр ушундай михрабка кирип туруп, чыгып туруп айтты. Ушул мен турган жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадис айткан эле деди. Биринчи пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол жерде отуруп көздөн жаш чыгарып ыйлады. Анан айтты: Иякум вал казиба. Силер өзүңөрдү жалган сүйлөөдөн өтө сактагыла. Жалган сүйлөп койбогула. Бул жалган сүйлөшүп өтө бул жаман нерсе, ыймандын караңгылыгы, ыйманды караңгылатып коет. Бул жалган сүйлөш фужур, өтө бир чоң күнөө, бузук иш. Бул жалган сүйлөгөн адам ошо бузукулук менен дозокто болот деди. Бул жалган сүйлөшүлүк, бул мунафыктыктын бир эшиги. Жалган сүйлөсөң, ошо мунафыктык эшигини өзүңө ачып алган болосуң. Кабурат хиянатан ан тухаддиса ахака хадисан. Мисалы, сен бир мусулманга бир сөз сүйлөсөң, ал адам сага ишенип турат сөзүңө. Бирок сен аны алдап атканыңды билип турасың. Билип туруп алдап атасың, жалган сүйлөп атасың. Ошондо сен бир мусулманга өтө бир чоң кыянат кылган болосуң. Бул кыянат эң бир чоң күнөөлөрдүн бири болот. Ошол себептен такыр жалган сүйлөбөш керек. Бир адам, мисалы, ошентип көнүп алат дагы, жалган сүйлөй берет, жалган сүйлөй берет. Аллах Тааланын астынан кийин ал жалганчы деген намга отуруп калат. Паланчы жалганчы деген лакаптанып калат, кличкаланып калат. Ошол себептен жалган ишке, такыр жалган сөзгө тилди көндүрүш керек эмес. Бул жалган рызыкты да азайтат. Бир жалган сүйлөп малым сатып алам, буюм сатып алам же жалган сүйлөп акча алам дегениң менен, ал баары бир ал берекеси болбойт. Бул жалган сүйлөшүү, бул рызыкты кемитет. Канча ошол жалган сөз менен көп дүнүйө тапсаң деле, ал берекеси кетет, рызкың азайып кете берет күндөн күнгө. Саласату нафарин ла юкаллимухумуллаху йawmal кыяма. Үч түрдөгү адамга Аллах Таала кыямат күнү сүйлөбөйт, аларга назар да салбайт. Ал маннаду би атияти. Биринчиси, бирөө бирөөгө же мечитке, же башка жерге бир акча берип, кайыр эсан кылат дагы, анан айтып милдет кылып жүрө берет: мен ушунча акча бергенмин, андай кылгам, мындай кылганмын деп. Мындай адамга Алла Таала кыямат күнү назар да салбайт, сүйлөбөйт да. Экинчиси, ал мунфику силатаху бил халифил фажир. Базарда отуруп алып, ошо өзүнүн товарыны ант ичип сатат. Бул жакшы, ушунчага алганмын, ушунчага сатып атамын деп ант ичип сатат. Мындай адамга да, ант менен ошол товарларны сатуучу адамга да Аллах Таала назар салбайт. Үчүнчүсү, ал мусбилу изара. Кийимини узун кылып кийип, этеги жерге шыпырып жүрө турган болсо да, Аллах Таала андай адамга назар салбайт. Себеби жерге шыпырылып жүргөндөн кийин этеги ар кандай нерсе тийип, этеги булганып, бейнамаз болуп калып, анан ошол боюнча намаз окушу мүмкүнчүлүгү бар. Ошол себептен кийимини жерге жеткирип, чубалтып жүрүштү да Аллах Таала жаман көрөт. Андай текеберликтен болот дейт. Вайлун лиллази юхаддису фаякзибу лиюзхика бихил каума. Вайлун лаху, вайлун лаху. Пайгамбар саллаллаху айтат. Мисалы, бир адам жалгандан сүйлөп, элди күлдүрөйүн деп эле сүйлөйт. Жалганды токуп алып, эл күлсүн деп сүйлөй берет. Ошондой адамга вайл болсун, каргыш болсун, дозок болсун деп үч жолу кайталаган экен Пайгамбар саллаллаху. Ошол себептен элди күлдүрүш үчүн жок эле сөздөрдү айтып, жалгандан айтып сүйлөбөш керек экен. Раайту каанна ражулан жаани фақала ли кум фақумту маа. Пайгамбар саллам айтат, ошол миражга чыккан күнү бир периште келип, мени асманга алып чыкты, миражга алып чыкты. Ошо асманда кетип атып, дозоктун жээгинде бир эки кишини көрдүм. Эки киши, бирөөсү жерде отурат, бирөөсү ошонун башында тике турат. Ошо тике турган киши баягы отурган кишинин оозуга мындай бир илгич темирди салып алып, жагыны жырып, кулагына чейин алып келет экен. Анан кайра ошо темирди дагы курчутуп алып, сол жагына кирип, буягына тартат экен. Муну жырып бүткүнчө буягы бүтүп калат экен. Буягын жырганда буягы бүтүп калат экен. Мына бул жалган сүйлөгөн адам дейт. Жалган сүйлөгөн адам көргө барганда деле ушул азапка дучар болот. Кыямат күнгө чейин ошол азап менен болот. Кыяматта болгондо анан дагы дозок азабы дагы башкача болот. Бул жаман жалган сүйлөшүн ушунчалык күнөөсү оор экен. Саалту Расулаллах фақулду я Расулаллах хал язнил муъмин. Абдулла ибн Жаррад айтат, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сурадым: я Расулаллах, момун адам. Зина кылабы дедим. Пайгамбар салам айтты: мүмкүн, момун болсо деле шайтан азырына тутулуп, зина кылып коюшу мүмкүнчүлүгү бар, момун болсо деле, деди. Анан айтты: Я наби Аллах, хал якзибул мумин, момун адам жалган сүйлөйбү дедим. Десем, жок деди, момун адам жалган сүйлөбөйт деди. Мына, жалган сүйлөшүлүк бул зинадан да катуураак экен да. Момун адам зина кылып коюшу мүмкүнчүлүгү бар кокустан, шайтанга азырып, бирок момун адам жалган сүйлөбөйт деди. Абдуллах Амир: жа Расулулла саллам иля байтина ва ана сабиюн сагирун. Абдуллах Амир деген бир сахаба айтат: мен кичинелик наристе убагымда пайгамбар саллам биздин үйүбүзгө келди дейт. Ошол убакта мен наристе бала элем. Пайгамбарыбыз үйгө келгенден кийин мен эшикке чыгып ойноп келейин деп эшикке чыкмакчы болдум. Ушунда энем, апам: «О Абдулла, — деди, — эшикке чыкпа, бери кел, — деди. — Бери келип отур бул жерде пайгамбар менен, мен сага бирдеке беремин», — деди. Ушунда анан пайгамбар салам айтты баягы аялга: «Сен балаңа эмне бермекчисиң?» — деди. Айтты: «Курма берейин дедим эле», — деди. Ушунда пайгамбар салам айтты: «Эгер сен алдап чакырган болсоң, ошол баланы бербесең, жалганчысың», — деди. Жалганчы болгондон кийин ушундай азаптар, ушундай күнөөлөр сени күтүп турат. Мына, бир кичинекей наристе баланы, өзүнүн баласын да жалган сөз айтып сүйлөбөш керек экен. Себеби ошого да жалган сүйлөп сүйлөй берсе, тили көнүп калат дагы, кийин башка адамдарга деле, чоң адамдарга деле жалган сүйлөп калыш мүмкүнчүлүгү бар дейт. Кала Расулаллам: ала унаббиукум би акбарил кабаир. Эң бир чоң күнөөнү айтайынбы, деди пайгамбар салам. Ошондо сахабалар: «Ооба, айтыңыз», — дегенде, эң бир чоң күнөө — Аллах таалага ширк келтириш биринчиси, экинчиси — ата энеге ак болуш, ата энени нааразы кылыш. Бул да ошо ширк катары эң бир чоң күнөө болуп турат. Кийин олтурду, ушу экөөнү айтып туруп олтуруп туруп, анан дагы айтты: үчүнчүсү — жалган сүйлөш, деди. Мына, бул жалган сүйлөш да ширкке, ата энеге ак болгон менен барабар экен жалган сүйлөш. Кала ли Расулулла саллам: усика би тақваллах. Муаз разиаллаху анху айтат: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дайым мага кармап туруп колумдан осуят кылат эле: «Сен Аллах тааладан корккун, кайда жүрсөң да коркуп жүргүн, тоодобусуң, үйдөбүсүң, даладабысың, коркуп жүргүн. Себеби Аллах таала кайда болсоң сени көрүп турат, угуп турат, билип турат. Эч ким көрбөйт, эч ким билбейт деп күнөө жасай бербегин. Кайда болсоң да Аллах таала көрүп турат. Чын сүйлөп жүргүн. Чын сөз зыяны тиет деп ойлосоң деле, ал пайдасы тиет. Чын сүйлөп жүргүн. Бирөөдөн аманат алсаң, аманатты ээсине тапшыр убагында. Бирөөгө ваада кылсаң, ошол ваадаңа тургун, ваадаңды бузбагын». Мына, мисалы, мурда Абдулла Мубарак деген бир улуу авлия зат болгон. Ошол айтат: мен кичинелигимде бир жака окууга жөнөдүм дейт, дин окууга. Анан апам: «Алыска кетип атасың», — деп, 40 алтынды кийимиме ороп, бир жерге, ошо кийимдердин арасына жашырып койду. «Анан 40 алтынды ал, барганыңдан кийин пайдасы тиет, керек болот», — деп, анан кербенге кошуп жөнөттү дейт. «Бирок сен эч качан жалган сүйлөбө», — деп күндө васыят кылат эле. Кербенге кошулуп кетип атсак, бир жерге барганда каракчылар алдыбыздан чыгып калып, каракчылар кербенди алдыбызды тосуп алып, бүт ошо соодагерлердин товарларын алып, тоноп, өздөрүнүн кол буттарын байлап өлтүрөбүз деп. Анан мени келип караса, мен бир жаш баламын, колумда бир кичине баштыгым бар дейт. Баштыгымды оодарып салып, кийимдери чачып, эчтеке жок экен. «Неме, сенде эчтекең жокпу?» — деп сурады. Сурады эле, мен 40 алтыным бар деп айттым дейт. Анан ал каракчы таң калып: «Биз таппадык элек, мен таппадым элем, билбедим элем. Эмнеге булай айтат экен, айтпай эле койсо го, кете берет эле деп туруп, анан таң калып, ошол башчыларын чакырган экен. Башчыларын чакырып, мынабу бала ушундай ушундай, биз таппасак деле өзүнөн өзү айтып атат 40 алтыным бар деп. Караса, ошо кийимин бир жерге тагып, тигип койгон экен. Сен немеге мындай айтып бердиң алтыныңды? Жок деп койсоң, биз кетип калат элек да, деди эле. Жок, мага энем, апам дайым васыят кылып жүргөн, жалган сүйлөбөгүн деп. Ошол энемдин сөзү үчүн мен жалган сүйлөбөдүм, чынын айттым деди. Дегенде баягы каракчы баш анан кийин отуруп, ойлонуп отуруп, болду анда, ушу энеңдин сөзүгө ушунчалык амал кылып, ыйтыбарга алып, жалган сүйлөбөпсүң, сенин урматың үчүн ушул каракчылардын баардыгын бошоттум деди да. Канча каракчы болсо, ошол жерде товарларын алып койгондо, өздөрүн өлтүрөбүз деп буту колдорун байлап койгон эле, баарын бошотуп жиберген экен, товарларын да колго берген экен. Мына, чындыктын пайдасы ушундай. Чын сөздү сүйлөсө, зыян кылат дей турган болсо деле, ал пайда кылат экен, иншалла. Ошол себептен дайым чын сөздү сүйлөп жүрүш керек. ليس بكذاب من أصلح بين اثنين فقال خيرا أو نما خيرا. Бирок эки адам бири биринен таарынышып, урушуп, сүйлөшпөй, элдешпей жүргөн болсо, ошол экөөгө ортосуга жалган сөздөрү сүйлөп болсо деле элдештирип койсо же бир жакшылыкты өндүрүп койсо, жакшылык пайданы келтирип койсо элдин арасына, жалган сөз менен болсо деле, ал жалганга өтпөйт дейт. Ошол себептен эки киши таарынып, бири биринен сүйлөшпөй, саламдашпай жүрө турган болсо, ошолордун ортосуна жалган сөз менен болсо да элдеширип коюш керек экен. Ой, сен анан таарынып жүрөсүң, ал сени ушундай мактап жүрөт, сенен ыраазы болуп жүрөт деп, ансак да ошентип, мунсак да ошентип, калыптан эле айтпаса деле, ушинтип койсо, ал кайра сооп болот экен, жалганга өтпөйт экен ал. ما لي أراكم تتحافتون في الكذب كتتافت الفراش في النار. Пайгамбар салам айтты: силер ушунчалык жалганга көнүп кеткенсиңер, жалган сөзгө. Кудум эле, мисалы, мына чымын чирке отту түндө от жаксаң, жарыгга келип, отко таштай берет өзүнү, отко түшүп өлүп калат. Ошол сыяктуу силер деле жалгандын зыянын, жаман экенин билип туруп, дагы деле ошондой жалганга көнүп алгансыңар, жалган сөз сүйлөйсүңөр деди. Ошол себептен бул жалган сөздү такыр сүйлөбөш керек. Жалган сөз сүйлөгөнүң бул өзүңдү өзүң отко таштаганың деди. أو يرى عينيه في المنام ما لم يرى أو يقول على ما لم أقل. Жана эң бир жалгандын жаманы, мисалы, бир адам айтса, мен түшүмдө көзүмдү көрдүм десе, көзүнү кантип көрөт көзү менен? Өзүнүн көзүнү көзү менен көрдүм дешlik бул эң бир жалган сөз. Ошол себептен түшүнү да жалгандан айтпасын, жалгандан айтып. Же пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтпаган хадисти пайгамбар ушундай деген деп айтса, жалгандан. Бул да эң бир жалгандын жаманы ушул болуп эсептелинет. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Мусулмандар баары бир тууган. Мусулманга бир мусулмандын каны арам. Төкпөш керек. Малы арам. Бирөөнүн малын алып жебеш керек, уурдабаш керек. Ирз, абройсу арам. Бир мусулман адамды кордобош керек. Анын жөнүндө жаман сөздөр айтпаш керек. Булар бардыгы арам. Ла тахасаду. Мусулмандар бири бириңерге кызганбагыла, көрө албастык кылбагыла. Бир мусулман өнүп атабы, өсүп атабы, байып атабы, жакшы болуп атабы, такыр ага кызганбагыла, көрө албастык кылбагыла. Ага Алла Таала ошондой берип атат. Ага кызгангандан ордунда сен деле Алла Тааладан сурасаң, сага деле берет. Ва табагазу. Бири бириңерди жаман көрбөгүлө. Ва тафахашу. Бири бириңерге жаман сүйлөбөгүлө. Ва тадабару. Бириңерге бириңер аркаңарды берип отурбагыла, экөөңөр эки жакка карап отурбагыла, түздөнүп отургула. Бириңер бириңерди гыйбат кылбагыла, артынан сөз кылбагыла, бир жамандыгын айтпагыла, кемчилигин айтпагыла. Силер баардыгыңар Алла Тааланын бендеси болуп, бир туугандай болуп жүргүлө. Ким «Ла илаха иллаллах, Мухаммаду расулуллах» деди, мусулман болду. Мусулман болгондон кийин дүйнө жүзүдө ким ушул калиманы айткан адам баары бизге бир тууган болуп эсептелинет. Мусулмандар баары бир тууган. Өзүңдүн үйүңдөгү бир туугандан кандай мамиле кылып, кандай жакшы жүрсөң, башка мусулмандар менен да ошондой мамиле кыл, ошондой мээримдүү бол, ошондой ырайымдуу болгун. Өзүңөрдү бирөөдү гыйбат кылыштан, бирөөнүн артынан сөз кылыштан да сактангыла. Бул гыйбат кылуу зинадан да катуураак. Бул деле, мисалы, бир киши зина кыла турган болсо, зина кылып, астайдил чын жүрөктөн тооба кылса, экинчи ушул ишти кылбайм деп, Алла Таала тообасын кабыл кылат. Бирок бирөөдү гыйбат кылса, артынан сөз сүйлөсө, кемчилигин айтса, анын күнөөсү кечирилбейт, Алла Таала да кечирбейт. Ошол адамдын өзүнү таап алып, ошол адам өзүнөн кечирим сурамайынча күнөөсү кечирилбейт дейт. Мына, демек, гыйбат зинадан да катуу экен. Ошол себептен бирөөнүн артынан такыр сөз сүйлөбөш керек, кемситпеш керек, жамандабаш керек. Ар ким өзүнү билип, ошол Алла Таала ыйман насип кылгандыгына, ислам насип кылгандыгына шүгүр кылып эле жүрө беришибиз керек экен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ушу бүгүнкү мавизаны жүрөккө сиңгүчү, пайда келтирүүчү мавизалардан кылып, Алла Таала ушу биздин тилибизди жакшы, чындык сүйлөшкө, зикирге, Куран окушка, ибадатка күч кубат берип, тилибизди көнүктүрүп, ошол жаман сөздөр сүйлөштөн, жалган сүйлөштөн, гыйбат сүйлөштөн Алла Таала өзү сактасын. Аллаху акбар.